Кыргыз Республикасы демократиялык жолдогу эгемендүү мамлекет. Ал Борбордук Азияда жайгашкан, аянты 199 000 километр квадрат. Өлкөнүн курамында жети область, 40 район, 31 шаар бар. Борбору — Бишкек шаары. Кыргызстан абдан кооз өлкө. Асман мелжиген бийик тоолорубуз, терең көлдөрүбүз, таза аба, мөңгү сууларыбыз көп. Кыргыз эли көп кылымдык тарыхы, кайталангыс маданияты, каада салты бар, улуттук тилин аздектеген эл. Түндүк аймагында кар кетелек болсо, түштүгүндө тоо этегинде алма, өрүк гүлдөйт. Кыргыз бермети Ысык Көл менен сыймыктанабыз. Жерибиз кен байлыктарга бай, гениалдуу жана таланттуу адамдар мекенибиздин жана элибиздин атагын чыгарган. Улуу акын жана жазуучулардын, таланттуу сүрөтчүлөрдүн, манасчылардын мекени. Кыргызстан көп улуттуу калкы бар мамлекет. Азыркы учурда бирдиктүү үй бүлөдөй 6 миллион адам жашайт, 100дөн ашуун улуттар бар. Кыргызстандын эли бирдиктүү эл. Тынчтык жана ынтымак ар бир адам үчүн башкы орунда турат.